Кезектеги ремонт, Mitsubishi Space Star от албай калыптыр. Короче, көптөн бери да. Анан кийин причинасын издеп келсек, причина кенен го, чиркин. Могул жакта да релелер чачылып жатат, анысы вообще щелкать этпейт. Могул жагында болсо бир эмес. Көрүнбөйт экен да. Эки автозаводкабы, сигнализация бар экен, короче. Могул жерде проводдордун бүт разрыв, анын баарын коштум. Мынакей блокировкалары. Бул машинанын причинасы көп экен го жүрбөгөнсү. Тияка кетиптир. Кайра жактан келип туруп. Могул жерде да бар экен. Бир эмес, экөө. Бир болтун бурадык. Анан кийин тетиги жакта бир болту жок болгон себеби могу стартер ордунан бунуку деген направляющий эмес экен да, жыла берет экен ары бери. Стартер жылып туруп, венецтин зубун жеп таштаган. Андан кийин болсо мына жагынан болсо бир баля кылып тартып берген экен, могу тийип кетсең чатылдайт. Жайнатып тартып берген экен. Ачкычтан жүрбөйт да, короче, кнопка бар экен, андан да жүрбөйт экен. Могузун болсо стартердин проводун таап туруп, буну да коштум. Буюрса, машина кичине кичине дырылдап калды, азыр бензинге кетти, бензин алып келсе, буюрса, от алдырып туруп, анан дагы видеосун чыгарып коебуз. Мынакей, буюрса, от алды машина. Монча провод чыкты, кереги жок. Ошондо ушундай кызматтар керек болсо, кайрыла бересиздер. Бишкек шаары, 24кө 7. Көчөдө калып калып, ар кандай ситуация болуп калса, чала бересиздер. Бензин насосту да котордук. Машина көптөн бери турган экен, мынакей, буюрса, от алды.